Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр! Ош Чапалак унаа базарына келдик. Унаа базардын аркы тарабындагы Матиз унааларына кезек келип калды. 25 октябрь 2020-жыл. Сиздер сүйгөн Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3 унааларын тартмакчыбыз. Арасында Тико унаалар дагы бар. Бир катардан бааларын билели, унаа базарда баа кандай болуп жатат. Бул Матиз 1, күмүш түстүү, Корея, 2000-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 222 менен 84 32 73 номеруна байланышасыздар. Бунун баасы канча болуп атат? 110. 110. Дыйканбыз бул. Дыйканбыз дейт. Түшөсүз да эми, кичине кеми болобу? Кичине бар, кичине. Кичине бар. Мына, уктуңуздар, унаанын абалы жакшы экен. Азыр сиздерге салондорун дагы бир середен тартып көрсөтөйлү. Мына, сиденьяларга чехолдор кадалыптыр. Мындай өтө сонун өзүнүн кооздуктары бар экен. 365 000 жүргөн. Унаанын абалы жакшы. Косяк жок пока. Жок. Миниш керек э муну? Миниш керек. Түшүнүктүү. Обменге барбы эгер? Жок. Обменге жок экен, туугандар. Вариантка деле коюп бербейсиз? Жок. 1-2 айга. Түшүнүктүү. Телефон номерларын көрдүңүздөр, балким жакса, сүйлөшүп көрөсүздөр. Баасы жакшы, баасы жакшы чыкты. Матиз 1 унаасы. Эми Матиз 2 канча болуп атат экен? Канча болот, ага? 180. Матиз 2, Корея. Жыл канча болду? 2004, 2005пи? 2005 экен. Сатылдыбы же баа болуп атабы? Баа болуп атабы? Канча сурап атат, ага? Көрүп атат. Канча деп атасыз эми? Болорун айт. 160. Автомат экен да. 160ка баа болуп атыптыр. Баасы чыкса, сатылып кетиши дагы мүмкүн. Могул жерде дагы Матиз 1 турат, Матиз 2 турат. Ассалому алейкум. Мына Матиз сиздерденби? Жок, эгеси ким, сизби? Матиз 1ди көрсөтөйүн. Ким? Баасы канча экен мунун? 75 дейт. 2001-жылкы. 706 менен 41 30 55 номеруна чаласыздар. Бул Матиз 1ди аласыздар. Баа болуп атабы? Эми көрүп атам. Көрүп атасыздар. Канча кылып атат? Билем, көрүп атышат. Болушу канча болот, ага? 70терге беребиз. 70терге беребиз. Түшүнүктүү. Сизден беке? Корея? Корея. Бунун баасы канча болуп атат? Дискаларды караңыздар өзүнчө. Өзү эле 10 000. Диска өзү эле 10 000. Казан дискалар турбайбы, э? Серебристый. Матиз 2004-жылы чыгарылган, отличный состояние дейт. Корея. 0771 29 81 26 номеруна чаласыздар. Матиз 2ни көрүп атасыздар мына. Полный комплектация. Мына, полный электропакет. Коробка автомат экен, ага. Коробка автомат. Канча деп атасыздар? 200 000. 200 000. Канча багылышты? Багылып атышат эми секин. Секин багылып атышат. Мына, көрдүңүздөр, мыналар да өзгөчө экен. Атайын тигилген окшойт, э. Мунанын абалы жакшы экен. Жакса, сүйлөшүп көрөсүздөр. Матиз, мында да бир сары түстө Матиз 2 турат. 2008-жылы чыгарылган, 554 менен 13 92 92. Россиядан келген. Кичине эшиктеринде чириктерин байкап турасыздар. Азыр баасын билейли. Ассалому алейкум, ака. Баасы канча болуп атат? 120 000 деп атат. 120 000 деп атасыз. Болушу канча болот? Келишебиз. Сүйлөшөбүз, э? Сүйлөшөбүз. Простой комплектация. Простой комплектация бар. Көрүп атасыздар. 100 000 жүргөн. Мунанын абалы жакшыбы, ака? Жүрүшү. Түшүнүктүү. Матиз канча болуп атат экен? Сизден бага? 200 сурап атабы экен? Матиз 3 унаасы. 2005-жылы чыгарылган, 990 менен 60 70 65 номеруна чаласыздар. Мунанын абалы жакшы экен. Лобовойунда кичине гана сынган жерлери бар. Балким, баа болуп атат. Муну дагы көрөсүздөр. Дагы бир Матиз 2. Прибалтика дейт. 2004 жылкы, 0,8 объем. 0558 37 80 80 номеруна чаласыздар. Матиз канча болот, ага? 190 000. 190. Сиз тартпаңыз, узатып болобу? Бул простой комплектация экен, а? Ооба. 191 000 жүргөн, баасы 190 000. Мына, көрдүңүздөр. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Матиз канча болот экен? Матиз канча болот, ага? Матиз канча болот, ага? 250 сурап атам. 250 сурап атасыз. 2006 жылкы, 0554 16 25 00. Объем 1 экен көлөмү. Матиз 3 унаасы бул. Баларын угуп атасыздар, бир сыйра жууп койсо, унаа өзүнө келип калат. Чаң басып калыптыр. Салондорун тартайлычы. Коробка механика экен дагы, а? Канча жүрдүк пробег? Замок жандырчы. Замок жандырып айтыңчы пробегин. Келгенине канча болду? 157 000 экен. Аз эле жүрүптүр. Мына ылдамка бар, а? Мынаны көрдүңүздөр. Тико сизденби? Матиз канча болот, ага? Матиз канча болот? 130 кеми бар. 130 кеми бар. Матиз 2. Ак. Корея. 2001. Корея дейт. 77 049 89 52 номеруна чаласыздар. Болушу канча болот, ага? Болушу канча болот? Болушун Полный электропакет. 120 деп койду. 120. Жылы канча? Түшүнүктүү. Матиз сизден бага? Наоборот, мен дагы сурайын деп чалып кеттим. Сиз да сурдасызбы? Баасын айтпадыбы? Дагы бир таза Матиз турат. 2004 жылкы. Корея. 0507 менен 76 76 20 номеруна чаласыздар. Ассаламу алейкум, ага. Матиз канча болду? 200 000. 200 000. Канча баа болду? 188. 188. Бербедиңизби? Түшүнүктүү. 188 дейт. Мынанын абалы жакшы. Матиз канча болот экен? 160. 2004 жылкы, 0551 88 77 58. Кореябы? Полный комплектация. Пробег 149 000 жүргөн. Мунанын абалы жакшы. Күмүш түстүү Матиз 2 унаасы. Канча болду, тууган? 145ке берем. 145ке береңиз. Түшүнүктүү. Бит дагы сонун экен. Матиз 3 турат моунда. Бунун ээси жок экен. Мындайдан тиколорго өтүп барайлы. Тиколордун баалары канча болуп атат? 96 жылы чыгарылган, 70 000 сом дейт. 0551 71 76 26. Матиз тико канча болот, ака? Тико 70 000 деп. 70. Болушу канча болот? Колго тийиши. Лонжерон стойкаларчы? Лонжерон бир жагы кылынган. Жакшыбы? Кылынган. Бир жагы. Түшүнүктүү. Бир жагы кылынган, а? Түшүнүктүү. Номерин сиздерге көрсөттүк. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Тико сиздерден баба? 75 000 сом дейт буну. 71 менен 89 36 20 номеруна чаласыздар. Күмүш түстүү Тико унаасы. Бул кулптанып калса керек. Кээси жок экен. А, жок, ачык экен. Сизденби? Жок. Салондорун көрдүңүздөр. Лонжерон, стойкалар кандай экен, аны билбедим. Ээси жок экен. Сизден бу? Мында кимдики экен мына көк? Стеклолорду ham потологу. Эмнеге? Бунун баасы канча болот экен? 120 кеми бар. 120 кеми бар. 96-жылкы, 72 менен 30 70 10 номеруна чаласыздар. 08 объем. Лонжерон, стойкалар кандай болду, аба? Лонжерон, стойкалар. Эми турушу ушул да эми. Турушу ушул, аба. Сварка тийген эмеспи стойкаларга? Мен алдым, кайта саттым. Алдыңыз, кайра саттыңыз. Минден эми. Болушу канча болот? Канчага бересиз? Болушу 100 000. 100 000. Түшүнүктүү. Бааны уктуңуздар. Абама чала бересиздер. Мында дагы бир ак түстөгү Тико турат. 95-жылкы, 704 менен 10 88 48 дейт. Бунун баасы канча болду? Тико канча болот, ага? 80 деп атасыздар. Канча баа болду? Кечээ болгон. Кечээ болгон? Канча баа кылышты, ака? 63. 63 бербепсиз да. Лонжерон, стойкалар. Лонжерон жок. Лонжерон жакшы. Стойкалар сварка тийгенби? Түшүнүктүү. Түшүнүктүү. Бирок Тиконун абалы жакшы экен мына. Фарлардын караңыздар. Фарлары да таза, тумук. Буну да сүйлөшүп көрөсүздөр. Тико канча экен, ака? 150пи? 150 000 дейт. Лонжерон, стойкалар кандай болду, ака? Азыр таптаза. Таптаза. Коробка автомат окшойт, э? Ооба. Коробка автомат экен. Көрүп атасыздар. Телефон номерларыңызды айтыңыз. Жылы канча? Телефон номер 550. 550 менен 01 01 55 55 27 22. 27 22 номеруна чаласыздар мына. Унаанын жылы канчага? Жылы канча, жылы? 97. 97 экен. Состояние мындан көрүп турасыздар, зибер. Титановый дисканы алып салып койсоңуздар, ошо менен ачылып калды. Ассалому алейкум. Тико канча болот экен, аба? 55 деп атабыз. 55 деп атасыздар. Канча болду? Азырынча болду. Азырынча болон элек. 35 40тын тегерегинде болсо керек, э? Накка. Ошого карап атасыздарбы? Түшүнүктүү. 95-жылкы, 05 56 96 06 90.